Мен муну Өткүр абага көп жолу айтамын, бирок Өткүр аба ишенет, мага Айка тиет дейт. Мына азыр турушун караңыздар, настроениясы жок. Тийбейт Өткүр аба Айкачы, бул чындыкты билиш керек да. Баардыгыңыздар билип турасыздар, чтобы Айка тийбешин. Тиет дейт Өткүр аба, эмне десең жалган айтып атасың, сен мошенниксиң деп атат. Тиет дейт Өткүр аба. Тиет энди. Мен мошенникмин, а, Өткүр аба? Мен мошенник кана десем, мана деп көрсөтпөң, Өткүр аба. Жасыргай эле. Жасыргай эле, именно жасырга ошентип көрсөтпөш керек деп Өткүр аба. Мана мошенник деп эртең ошентип видео тартабызбы дейм, а? Өзүнүн теңи, ооба, Кудай буюрса, мен ойлоймун, өзүнүн теңи чыгат деп. Эми үй бүтүш керек да мунун үчүн, потому что мен дагы бир нерсени айтып кетейин, туугандар. Өткүр аба бул убакка чейин үйлөнгөн да. Сиздер ойлойсуздар да, бул убакка чейин бул үйлөнгөн эмес, буларды бул караган эмес депчи. Бир эмес, эки жолу үйлөнгөнбүз, туугандар. Валлахи, мен туура айтып атамын. Азыр могу жерде Өткүр абаны тааныган адамдар, мен ошондо биринчи могу эфирге чыгып атканда Өткүрдүн аялы бар деген сөздү уккан болсоңуздар керек. Менин атам менен апам конкретно көңүл бурган Өткүргөчү. Үйлөгөн, бир эмес, эки жолу аракет кылган. Буюрса, Өткүр аба, жөнө турайынбы? Жок, как она есть, как она есть айтыла турган нерсе болуш керек да бул. Экинчи группадагы адам, туугандар, Өткүр абачы. Жөнө тур дейт го. Канча акча чогулду дейт. Мына Лев келип отчет сурап атат. Подписка дагы эмес. Пока что 40 миллион доллар чогулду, дагы 80 миллион доллар керек. Отчетту мен ушинтип берип коем да, туугандар. Эми мен айтайын деген нерсе, туугандар, мен айтайын деген нерсе, буюрса, үйү бүтөт. Мен айтайын деген нерсе, туугандар. Айканы эле алып бер. Иниси үйлөнгөн эмес, туугандар. Потому что аялдары кетип калганда бул өзү мындай самостоятельный эмес экен депчи, Өткүр абага конкретно шартты түзүш керек дагы, анан кийин ме деш керек да. Ооба, 40 миллион доллар чогулду. 40 миллион доллар чогулду. Элдер шок болуп атат. Айтайын деген нерсе ошо, туугандар. Башка дагы эми көрө беребиз да, кичине, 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 кичине жанакы болот да, анан үйү бүтөт, туугандар, бир күн барыпчы. Мунун сүрөтүн алып алайынчы, мен эртең видео болуп чыгарып коемун, э. Ошондой, туугандар. Мбанктын кичине үйү көтөрүлө берсин, азыр пока что бизде кичине поддержка болуп атат да. Мбанктын кичине үйү көтөрүлө берсин, булар үй баштабай жатып эле Мбанкты коюп коюптур деген сөз болбосун. Кичине үй көтөрүлгөндөн кийин анан буюрса Мбанкты дагы коюла баштайт, туугандар. 40 миллион, 40 миллион чогулса даяр үй алып бербейсиңби дейт. Кинг байке келди. Сен жасыр кояк. Бекер эле айтып жибердимби дейм, а, сиздин историяларыңызды, а? Энди кыздар карабай коебу? Карабай коет. Кыздарга эч ким айтпайт деп, Өткүр аба. Кыздарга эч ким айтпайт да. Алар айтып бербейт. Жесткий оюн кылабызбы, Өткүр аба? Кимди кошобуз? Чат Жонго жазалычы барып. Жонго жазабыз. Жонго жазыңыздарчы. Жонду айрып айрып таштайбызбы? Жанымда турбайбы деп. Таек Асмир, ооба, жанымда. Жонго жазыңыздарчы, чат. Кийинди оюн кылайыкчы бир.